Кен байлыктарына бай Чаткал району. Мында алтын бөлүп алуучу жаңы фабрика ишке кирүүдө. İşkananın kapitalının 25%'ına Kırgız Altın Açık Aksiyonerdi Koomu, 75%'ına Eti Bakır Kompaniyası ээлик кылат. Первоначально изучение недр, разведка. Алгач чалгындоо жана бурголоо иштери жүрдү. Ага катар эле ири долбоорду ишке ашырууга кириштик. Анткени биз келгенде мындагы жабдыктардын көбү эски, анан өндүрүү көлөмү чакан фабрикалар болчу. Иштөө мөөнөтү да аяктаган экен. Андыктан дароо модернизациялоо иштерин жүргүздүк. Бул албетте иш ыргагын кыйла күчтөндүрдү. Алтын ылгоочу фабриканы курууда кыргыз бийлигинин көмөгү чоң экенин инвестор белгилейт. Колдоонун негизинде заманбап, техникалык мүмкүнчүлүгү жогору болгон фабрика ишке кирүүдө. Өндүрүштүн кубаттуулугу жылына 1 миллион тонна кенди кайра иштетүүгө жетет. Экологиялык талаптар толугу менен аткарылып, тийиштүү кызматтар тарабынан көзөмөлдө. Бүгүн мына инвесторлор менен сүйлөшөтөбүз. Мына быйылкы жылдан баштап эгер ушул темпте иштей турган болсок, мына салыктын түрлөрүнөн бизге 2% ушул районго өнүктүрүү фонд областка айыл өкмөтүнө түшүп турган салыктардагы жылдагыдан көбөймөкчү. Бул райондун социалдык экономикасы үчүн чоң өбөлгө. Бул жакта 90% кыргыздар, 10% чет элдүү тургундар жумуштанат. Азыркы биздин жаштарыбызга айтар сөзүм, ушул токен тармагында бизде Кыргызстанда адистер жетишсиз болгон үчүн өзүңөрдүн келечегиңер үчүн ушул тармакта окуу жайларды бүтүп, билим алып келип иштесеңер болот. Фабрика иште баштаса, мында алтын жана күмүштүн эритмеси өндүрүлөт. Эти Бакыр Терексай токен ишканасын туркиялык Эти Бакыр компаниясы толук каржылап, жалпы 230 миллион доллар инвестиция салган. 2015 жылы юстиция министрлигинен каттоодон өтүп, 2020 жылдан тарта курулуш иштерин жүргүзүп келди. Тагайбек Акматов, Бекмамат Алишер уулу, Алатоо 24, Жалал-Абад облусу.